Доктор Байтынбекова Балбал айылындагы орто мектепте дене тарбия сабагынан мугалим. Бүгүн да сабагын өтүп жатат. Анын окуучуларын туура дене бой күтүүгө үндөп, спортко шыктандырып келе жатканына 40 жыл болду. Бүгө марш. Буга чейин агартуу тармагына мамиле солгун болгонун айтат. Бирок ал кесибин таштап кетүүнү эч ойлонгон эмес. Иштеп жаткан мугалимдер ушунчалык өз кесибин сүйгөн мугалимдер деп эсептейм. Алар акчасы аз деп эч убакта мектепти таштап кеткен жок. Азыркы убакта ушу мугалимдерге мен ыраазымын, ушу балдарга жакшынакай татыктуу тарбия берип атканына. Мектептин директору жамааттык жыйын өтүп, анда ар бир мугалимдин техникалык кызматкерлердин жогорулаган айлык маянасы тууралуу маалымат берген. Ушул аптада колдоруна алуучу маяна педагогтук кыйменеттин акталганы деп кубанып турушат. Мисалы, мен ушу күнгө чейин 11 миң, 12 миң алып жүргөм. Азыр ала турган маянамды уже биздин мектептин директору айтты, баланы чаласың деп. Мен 27 миң акча ала турган болдум. Ошондой эле башталыш класстын мугалимдери 13-14 миң алып жүрсө, азыр 32-33 миңден айлык ала турган болушту. Абдан сүйүнүп атабыз. Талас облусунда 114 мектеп бар. Анда 3800'ден ашуун мугалим эмгектенет. Айлык акы апрелдин 1-нен тартып 80 жана 100% көтөрүлгөн. Райондук билим берүү бөлүмдөрүндө мугалимдердин айлыгы толук бойдон эсептелип тарификациядан өтүштү. Азыркы күндө ушул айдын аягы болуп калгандыгына байланыштуу ушул жаңыланган айлык акыны алууга даярданып жатышат. Предметник мугалимдердин айлыгы 80%ге чейин көбөйүп атат. Айрым кээ бир предметтер, атап айтсак, математика, физика, химия, биология предметтеринен бул 80%ден тышкары дагы 20% эмгек акы кошулуп атат. Айды жыйынтыктап, облустагы маданият, медицина, социалдык кызматкерлер, мугалимдер, китепканачылар жогорулатылган маяна алышат. Салиха Садиева, Элхан Арстанбеков, Ала-Тоо 24, Талас облусу.